Башталыш. 15. Ушул окуядан кийин Жараткан Ээге Ибрамга аян берип: «Коркпогун, Ибрам, калканыңмын мен сенин, зор болот алар сыйлыгың», — деди. Ибрам болсо мындай деди: «О, Жараткан Эге, эгедерим, менде туяк болбосо, ал эмне деген сыйлык? Менин мал мүлкүм дамасктык Элиезерге калмак болду. Мына, сен мага тукум бербедиң, эми үйүмдөгү бир кызматчым мураскорум болот». Ошондо Жараткан Эге Ибрамга мындай деди: «Жок, ал сенин мураскоруң болбойт. Сенин мураскоруң өз каныңдан жаралган балаң болот». Анан Ибрамды сыртка алып чыгып: «Асманды кара, эгер жылдыздарды санай алсаң, санап көр. Сенин тукумуң да ушундай көп болот», — деди. Ибрам Жараткан Эгеге ишенди. Жараткан Эге ишеними үчүн аны адил деп тапты. Анан Жараткан Эге ага: «Мен ушул жерди энчилеп берүү үчүн сени каздилердин Ур шаарынан алып чыккан Жараткан Эгеңмин», — деди. Ибрам: «Жараткан Эге, эгедерим, бул жердин меники болорун кантип билем?» — деп сурады. Жараткан Эге: «Мага 3 жашар кунаажын, 3 жашар эчки, 3 жашар кочкор, бир бактек жана бир көгүчкөн алып кел», — деди. Ибрам баарын алып келип союп, аларды ортосунан бөлдү да, бөлүктөрүн бири биринин тушуна койду. Ал эми канаттууларды бөлгөн жок. Ошондо жорулар этке жабалактап учуп келди, бирок Ибрам аларды кубалап турду. Күн батарда Ибрамды катуу уйку басып, жүрөгүшүн алган коюу караңгылык каптады. Ошондо Жараткан Эге ага мындай деди: «Ушуну биле жүр, сенин тукумуң чет жерде келгин болот. 400 жыл кул болуп, эзүүдө жашайт. Бирок мен аларды кул кылган элди жазалайм. Алар ошол жерден көп байлык менен чыгып кетишет. Сен болсо узак өмүр сүрүп, тынччылык менен ата бабаларың сыяктуу о дүйнө саласың. Сенин тукумуңдун төртүнчү мууну гана бул жака кайтып келет. Анткени амарлыктардын күнөөсү жетер чегине жете элек». Күн батып, караңгы киргенде, тандырдан чыккан сыяктуу түтүн жана жалындаган от пайда болуп, алар бөлүнгөн жаныбарлардын ортосун аралап өттү. Ошол күнү Жараткан Эге Ибрам менен келишим түзүп, мындай деди: «Мен сенин тукумуңа Мисир дарыясынан тартып улуу Эфрат дарыясына чейинки жерди, Кейни, Кеназ, Кадмон, Хет, Периз, Рафа, Амор, Канаан, Гиргаш жана Жебус элдеринин жерин беремин».